Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кызыл Кыя базарындагы унаа базардабыз. Эми сиздерге мынау гиганттар менен спринтерлер менен портер экилерди тартып, видеого көргөзүп кетебиз. Мүмкүн болушунча негатив жазбай, жакшы сөздөр калтырганга аракет кылыңыздар. Биз эми жаңы эле ачылганбыз, эми аракет кыла баштадык. Негатив жазсаңыздар дагы, сөгүнбөй жазганга аракет кылыңыздар. Кыска жарнамабыздан кийин видеону улантабыз. Сиздерге арналган бул жарнамабыз 20 соток жер үйү менен сатылат, ошол жөнүндө болот. Биз азыр Баткен облусу, Кадамжай району, Көк Дала айыл аймагы, Көк Дала айылы дейин, Сейилбак көчөсүнөн киргенде эле 400 метр ичкериде ушул үй сатылат экен. Үйгө маани бериңиздер, ноолор коюлган, дубалдар дагы жакшы урулуп, ортосунан тумбалар кеткен. Туурасы 10, узуну 11. Нары жагынан бетонун байкадыңыздар, ошол дагы кошулган. Андан кийин болсо эң мага жаккан жери, мына подвалында үй кылып коюптур, караңыздар. Саратанда бул Көк Дала айылында аябай күн ысык болот, ошондуктан мына подвалда да кадимкидей жашаса болот. Мына обшивка болгон экен. Эгер алган адам кийин бул жагына дагы кошулат. Мына бул жагы душ экен, нары жагы үй, нары жагы чукур подвал, бул жагы кухня болуп, ушундай дизайнда түшкөн. Эң негизгиси, мына босогосун көрүп төрүн өт дегендей, мына салбаңдап калыптыр, муну килейлейбиз бул жака. Мына бүт бөлмөлөр сонун болуп бүткөн. Мына счетчиктер дагы, мына автоматтар дагы отдельно коюлган экен. Өзү ушундай болуш керек үй. Ички көрүнүштөрү, мына караңыздар, өтө сонун түшкөн. Бул жагын дагы азыр көргөзүп кетебиз. Мына люстралар да коюлган, натяжной потолоктор болгон, төрт бөлмөлүү үй. Бул жагы болсо дагы мына ички тышкы үй, бул жагынан күн тийип турат. Мына баасы 5 миллион сом, кеми бар. Төмөндөгү телефон номерлерге чала бересиздер. 20 сотик жери менен. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Портер экелер жалаң келиптир мына базарга. Канча деп атат экен ушунун акчасы? Сиздикиби бул? Жылы канча экен? 950 000 экен ушунун баасы. Жылы канча, акалар? 2016-жылы чыгарылган экен Портер 2. Бул жанагы 33 дейби, ошонусунанбы? 26, 28, 33 деген. Мына 33төр күчтүү болот. Мына 950 000 сом, кеми бар. Автомат коробка. Автомат коробка экен мына. А бир жолу 50 миңди кошуп 1 миллион деп койбодуңузбу? Ценаны бузбай дейм да. Кулакка жагымдуу деңиз, а? 2 жыл дегенде башкача болуп. 2 жыл разница кылат, 18 миллион. 950ден 950 турбайт, түшөбүз дагы. 950 миңден кеми бар экен, мына. Көрүңүздөр. Телефон номерлери да жок, эчтеке жок. Адам эмеспиз. Не, телефон номер жазып койбодуңузбу? Азыр жазып келдик кагазын. Азыр эп келип. А, жакшы мына. Мынакей. 950 000. Азыр кагазды келсе, сиздерге көргөзөбүз. Ага чейин мынаны көргөзүп турайлы. 78 менен 35 35 03. 78 менен 35 35 03 номерине чала бересиздер мына. Оозеки айтып койдук. 78 менен 35 35 03. Азыр келдик. Кадамжай медиа. Мына. Жылы канча дедиңиз, дагы бир жолу айтып коюң. 2016-жылы чыгарган, 950 000 сом, кеми бар. Дөңгөлөктөн караганда автомат коробка мына. О, куттап коюптур мына. О, мына ачылды. Ички көрүнүштөрү, мына караңыздар. Өтө сонун. 950 000 сом, кеми бар мына. Газ. Газ жок. Газ жокпу? Бензин дегендей, солярка. Аркаларына бир көрүп тартып көрөбүз. Өзү портерлер аз эле кетти. Бүгүн жалаң портерлер көргөзөбүз. Ошондуктан бир портерди шашпай силерге көргөзөм. 950 000 сом, кеми бар экен мына. 400дөн ашыгыраак экен пробеги. Мунун жанында көк түстө мына портер 2. Ички көрүнүштөрү бул механика мына. Көрүнүштөрү, ички көрүнүштөрү. 700 000 сом, кеми бар экен. 551 08 44 42 номерине чалсаңар, 2005 экен бул мына. Портер 2 менен. Так, мынакей. Мунун жанында спринтер. Мына адам ташуучу, пассажирный. 2003 жылы, объем 2.2. Баасы жазылбаптыр. 77 менен 38 43 51 номерине чаласыздар. Мунун объему 2005, 2,5 экен. Могу караганда бул күчтүү экен, мына караңыздар. Канча экен баасы? Акчасы канча, ака? 1 миллион дейт экен бул. 507 менен 16 22 49. 4 2 экен, 2018 экен мына. Ал мына жакта вот 2016 болсо, 950 болсо, бул 1 миллион экен мына, кеми бар экен. 1 миллион кеми бар. 2018 экен жылы. Мунун жанында лабо мына. Өзүбүздүн портерге эмне жетсин мына. 708 менен 021 537. Сиздикиби бул? Канча баасы, ака? Баасымы? 50 эле deyapmiz. 150 миң мына. Баасы 150 миң экен, 95 экен. Малдарды жүктөп, койлорду жүктөп, кочкорлорду жүктөп, мындай. Кочкор баккандарга мына аябай ыңгайлуу мына. Борттору дагы бар. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Мындай болуп атай тюнингделген экен, караңыздар. 95. Телефон номер 708 менен 021 537. Ол 1 миллион экен, бул 150 миң мына. Мунун жанында Жигули. Болду, мунун Жигулин да кошуп коебуз мына портерлер катарга. 06 ВАЗ 21 06. 2004 жылы чыгарылган 1.6 220 92 91 73 номерде чаласыздар. 100 миң сом кеми бар экен мына. Эбалли мына акебиз машинасы. Мунчу баасы канча дедим, бердиңиздерби? 250 миң кеми бар экен мына. Обмен бар дейт мына. 999 49 44 74 номерине чаласыздар. Дамас. 250 миң кеми бар экен мына. Мунун эле жанында мына портер бар экен. Мынакей. 520 миң сом мына. 520 миң сом экен бул. 822 менен 08 би же 03 бү? 08 03 79 номер экен мына. Портер 1 мына 96 жыл чыгарылган, 2.5 объем соляр экен мына. 520 миң сом кеми бар экен мына ушул. Бортторунда киргизип кетебиз мынакей. Мына портерлер. Көрдүңүздөр, э? Мунун жанында мына портер экен. 220 88 86 94 номер экен, телефон номери 2006 жылы чыгарылган, 700 миң сом кеми бар, 2.5 объем экен. 700 миң сом экен мына баасы. Окей. Портер 2. Бул портер мына жүк ташуучу, дөңгөлөктөрү дагы мына экөөлүк эмес. Азыр 480 миң сом кеми бар экен. 555 31 31 71 41 номерине чаласыздар. 2006. Кана? Көкпү? Жүрүңүз. Биз да себепчи болуп болгонун себепчи, Алла Таала ишиңиздер оңунан берсе, сатып бересиздер, анан биздин видео себепчи болуп, э? Канча жылы? 97. 97 жыл чыгарылган, объему 2.5, а? Баасы канча эми? 552 миң. 550 миң сом кеми бар экен мына. Телефон номер айтың. 509 509 06 06 82 83. 82 82 509 менен 06 82 82 номерине чаласыздар. 83 06 82 83. 520 дедиңиз, а? 550. Ha, 550 миң сом кеми бар экен. 550 миң сом кеми бар. Мынакей арканын көрүнүштөрүндө. Кетейин, ала бересиздер. Де, она портер кап кетип турган, мында кошуп кое элем. Портер өзү, портерлер 1 2 3 4 5 6 7 эле портер кеп тур өзү бул жерге. 556 менен 17 71 55 номерине чаласыздар. 2018, менимче баасы карап туруңуз азыр. Мен өзүм, дай-ка я сейчас угадаю, 1 миллион 100 миң же болбосо 1 миллион 50 миң дейт да азыр. Баасын айтып коеюн канча? 1 миллион кам. 1 миллион экен мына, почти жакындадым мына, караңыздар, 2018. Алмашасызбы же алмашпайсызбы? Только сатылат экен мына. Телефон номер көргөзөм: 221 менен 02 01 02 номер жазса. 1 миллион кеми бар да. Жакшы, жаңы экен, мына, свежий перегон дейт. Таптаза портер экен, караңыздар. Аккумулятор таптаза, аккумулятор койгон жерлерде фарлары дагы таптаза экен, мына, өтө сонун. Мына ушинтип биздин видеобуз аягына келип жетти. Ушундай туман, суукка карабастан келип, аракет кылып тарттык. Каналга катталып, колдоп коюңуздар, лайк басып коюңуздар. Кызыл Кыя базарындабыз. Портер 1, ушул жөнүндө азыр айтып кетебиз. Бир хозяин азыр ээси жанымда айтып кетти: 650 000 сом кеми бар. 552 74 67 74 номерине чаласыздар. 2003 жылы чыгарылган. Мына, айландырып көргөзөйүн, таза, мынакей, ичтерин да көрдүңүздөрбү, таптаза, мынакей, өтө таза состоянияда экен. Мына, зыңк болупчу, ички көрүнүштөрү да, мына, таптаза кылып алып кетиптир, мынакей. Алмашпайсыз, сатасыз только, а же алмашасызбы? Матиздерге болсо алмашылат экен. Мына, көрдүңүздөр да, ушул портер. Мына номерге чала бересиздер: 552 74 67 74 номерине чаласыздар. Ассаламу алейкум барыңыздарга! Ушул Старекс үлгүсүндө автоунаа сатылат, интеркулер. Дагы эмне дедиңиз? Турбина. Турбина. Жылын айтыңыз эми. 2001. 2001 жылы чыгарылган. Объем канча болуп калат сонда? 2,5 объем, солярка. Булар 400 000 сомго берилбеди дедиңиз, а? 400 000 сомго үйдөн берилбептир. Мына, төмөндөгү телефон номерлерге чаласыздар. Телефон номер айтыңызчы. 999. 999. 10 50 51. 10 50 51 номерине чала бересиздер. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына, ички көрүнүштөрү. 999 менен 10 50 51, а? Моторлору бүт баардыгы жакшы, мына, гарантия болот. Чала бересиздер. Болгон себепчи болуп калат, туугандар. Кимге жаккан болсо, чалып алып коюңуздар.